Менин үч эң жакшы гаджетимди силерге көрсөткүм келип атат. Үч эң жакшы гаджетим. Кеттикпи? Биринчиси, менин аябай жакшы көргөн гаджетим, бул болсо аба сапатыны текшерет. Бул өтө жакшы көрөм ушул гаджетти, себеби мурун менде кээде башым ооруп калчу, билчү эмесмин эмне үчүн башым ооруп атат депчи. И көрсө, мен отурган жерде аба сапаты начар болуп калат экен. Эгер терезе жабык болсо, эшик жабык болсочу, эгер циркуляция болбосо. Ошол үчүн ушуну алгандан бери аба дайыма таза бөлүмүндөчү, дайыма мониторинг кылып турат. Эгер кызылга чейин чыгып кетсе, пипилдеп баштайт да. Өтө маанилүү. Отурган жериңерде, иштеген жерде, уктаган жерде алгыла сөзсүзчү. Менде үйдөн ушундайдын үчөө бар, ар бирөө 50 доллардан. Экинчи жакшы көргөн гаджетим, бул болсо, бул ошо калемди курчутат да. Карагыла, ракетадай көрүнөт. Мынтип калемди жөн эле мынтип салып коюш керек. Опа, тез кылып койду. Карагыла, сонун, идеальный курч калем. Аябай жакшы көрөм ушул гаджетимди. Экинчи жакшы көргөн гаджетим, бул болсо сканерим. Карагыла, кип кичинекей, идеальный сканер. Бияка кагаз саласыңар, скан болуп компьютериңардан чыгат. Өтө компакттуу. Бул үч эң негизги гаджетим жакшы көргөн, бирок кошумча эки аябай жакшы көргөн гаджетим бар. Эми ошолорду көрсөтөйүн. Биринчиси болсо бул микрофон. Өтө жакшы Rode деген микрофон, профессионалдуу, 150 доллардай турат. 5 жылдан бери колдоном, аябай жакшы көрөм да. Азыркы онлайн заманда өтө маанилүү биз жакшы микрофонду колдонгондо. Экинчиси, өтө маанилүү азыркы онлайн заманда жакшы камера. Бул болсо менин Lumix деген камера, 700 доллардай турат. Онлайн жолугушууларга киргенде дароо адамдар мени толук көрөт, HD сапаттачы, и аларга мен көбүрөөк жагымдуу болом. Баарыңарга тең сунуштайм жакшы камера алганы. Өтө сапаттуу, жакшы камера, жакшы микрофон, сонун комбо. Ошол, достор, ушул менин иштеген жерим. И мунун баардыгы болсо менин столумдун үстүндө. Менде аябай сапаттуу Икеадан столум бар. Карагыла, чоң, кенен, көп нерсе батат. Менин эки чоң мониторум, анан стол дагы өйдө ылдый жылат, көрдүңөрбү? Бул аябай жакшы. Эгер мен туруп иштегим келсе, отуруп иштегим келсе, ошол баарыңарга сунуштайм жакшы стол алга, себеби көп убакыт ушул столдо отурасыңар, көп ишти бүтүрөсүңөр, миңдеген миңдеген долларды ушул столдун үстүнөн табасыңар. Ошо алга.